Ардакта чөйрө көрүүчүлөр, биз эфирибизди улантабыз. Нуризайым экөөбүз отуруп калдык. Демек, дагы бир сонун маегибиз бар, дагы бир кыргыз маданиятына эмгек сиңирген инсан келип отурат, окуучулар менен дароо тааныштырып кетишим керек. Бирок ага чейин мен сизден бир нерсе сурагым келип отурат. Негизи кичинекей чагыңызда жанагындай жомокторду, мультфильмдерди көрүп, жомокторду угуп чоңойгонсузбу? Ооба, албетте. Аябай жакшы көрүшчү элеңиз. Негизи эле кичинекей чагыбызда ошол УТРКдан, баласынан бөрүсүнөн негизи эле аябагандай сонун мультфильмдерди, жомокторду угуп калчубуз. Анан бүгүнкү биздин келип жеткен коногубуз дагы дал ушул сферада өзүнүн эмгеги сиңген үн коштоо режиссёру деп айтсак дагы болот. Өзгөчө сонун маанайда бүгүнкү биздин студиябызга коногубуз келип калды. Өзүңүз тааныштырып өтсөңүз. Ооба. Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, режиссёр жана котормочу Айнаш Аширова жана ошондой эле биздин кичинекей бөбөктөрүбүз биздин студиябызда. Саламатсыздарбы? Саламатсыздар. Кош келипсиздер. Арукия, Бек, тургандайсыңар? Жакшы. Эжеке кандайсыз? Сизди көргөнүмө аябай кубанычта, кесиптешимди аябай кубанычта болот болуш керек. Сизди көргөндө эле баягы келелек болчумун. Ооба, көптөн бери кичинекей конокко келип калыптырмын. Аябай ыраазычылык билдиребиз. Анткени деген менен көпчүлүк эле ушул азыркы биздин жаштагы курактагылар учурунда дал ушул Бектур менен Арукедей чакта болчубуз. Ушул Айнаш эжекебиздин үнүнө таандык көптөгөн мультфильмдерди, курчак театрларындагы спектакльдерди аябай көп көрүп калдык. Бүгүн демек дал ушул теманын алкагында сүйлөшсөк болчудай. Эжеке, кандай жүрөсүз? Жакшы. Иштериңиз жакшы. Биз кичинекей кезде сиздин үнүңүздү угуп чоңойгонбуз. Бул менимче азыр биздин көрөрмандарыбыздын канча бир пайызы эле сиздин үнүңүздү угуп чоңойгон болуш керек. Ошол учурда сиздин үнүңүздү угуп чоңойгон инсандар азыр керек болсо балалуу, неберелүү болуп кетти окшойт менимче. Келиңиз, деги эле жалпы жөнүнөн канча мультфильмди эми жалпы жолунан ошо жанакы Советтер Союзу убагындагы ал убакта нарисованный мультфильм деп койчу. Бирок ошол убактагы баягы тарбиялык мааниси бар аябай жакшы кооз мультфильмдер эле. Вот 3000ге жакын 3000ден ашты го. 3000ден ашты. Азыркы мультфильм болсо эми баягы Жапон элинен келгенде чет мамлекеттен келген жанакы мультфильмдер. Эми алар деле ошого кичине жакындап баратат десем болот. Вот мен эми бул кичинекей балдарды болсо жалаң эле өзүм ошого үн коштой бербей ушу кичинекей балдарда коштосо кандай болот деген үмүттө мен ушундай кичинекей балдарымды тарбиялап келатам да. Бул Бектур болсо Бектур сен канчанчы классында келдиң эле? Мен 3 жылдан бери иштешип атам мында 4-чү класста же 3-чү класста. Бул бала болсо жанакы ментальный эмне эле? Арифметика. Ментальный арифметикадан чемпион. Жакында эле Ош шаарына барып биринчи орунду алып келди. Жалаң ушундай конкурстарда катышат бул тынбай. И тынбай биринчи орунду алып келет. И мектепте дагы аябай жакшы окуйт. Менталдык арифметика деп калдыңыз. Негизи эле Бектур жигитибиз ошол аябагандай ар тараптуу экен. Биздин көрөрмандарга дагы ооба. Аябагандай ушундай кызык болуп атат. Биздин көрөрмандарга дагы. Бектур, кел сени бир сынап көрбөйлүбү? Кандай деп эскерсиз? Чемпиондук антип. Ооба. Эми биздин жөнөкөй эле суроолорубузду айтып турган болсок азыр кошуп эмитип антип мынтип кете бере турган болсо мен таң калбайм. Келиңиз, кесиптеш, баштай бериңиз. Сиз негизи Бектурду биз дайындап койгонбуз. Ооба, баардыгын жатка билет дегендей. Бектур, негизи эле азыр биз канча орунду санарга чейин эсеп чыгара аласыз? 3 орунду. Демек азыр биз сынап көрөлү, 3 орунду сандарды кошуп. Мындай кылалы, эгерде өтсөңүз өтсөңүз, анда Нуризайым менен чогуу иштейбиз. Кандай болду? Шыктандыруу жакшы элеби? Жакшы. Сонун да. Келиңиз, Нуризайым. Анда жакшылап угуп туруңуз. 255ке кошобуз 366. 255ке 366 санын кошобуз. 621. Туура. Бир плюс деп жазып туруңуз кесиптеш. Ооба. Дагы жазайын. 789га кошобуз 459. 59.
1248. Туура, экинчи жообуз туура болду. Туура болду. Канча мүмкүнчүлүк берели? Мунасага 4 5 кылалычы, 5 кылалычы. 5 мүмкүнчүлүк берели, 5 мүмкүнчүлүктөн азыр экөөсүнө туура жооп берди. 2, 3-чүсү кеттик мунасага. 856, 856 кошобуз 745. Барабар 1601. Мунасага 01'ден бери айтып турбай? Дагы кеттик. 698 698'ге кошобуз 426. 1124. Туура, туура, туура. Туура, 4-чүсү, акыркы соңку. Оорураак бериңизчи, кесиптеш. Оорураак берейин. 3 санды, бирок 3 орундуу сан. 983'кө кошобуз. Кошобуз 787'ни. 1770. Туура. Бали, бали, бали деле. Колчолор болсун. Колчолор болсун. Эжеке Бектурду каяктан таап алдыңыз эле? Бектурду апасы бизде УТРКда иштейт. Алдагы ошо апасы УТРКнын мыкты кызматкери. Монтажёр. Бүт баягы эфирге кете турган берүүлөрдү ошо апасы даярдап, эфирге даярдап берет. Ошол жерден таанышып калдыңыздар. Мен чогуу иштегенчин, анан бирок баласын көрүп калчумун. Анан мен кичинекей балдарды көргөндө эле мындай жаныма тартып турам да. Сүйлөгөн сөздөрүн апасы менен кандай общение кылып атат. Ошолорду мынтип карап туруп, анан кийин эми болчу да экен. Алла болду, анан кийин ушинтип, анан кийин үйрөтөбүз. Сонун эжеке Арукеге аябай кызыксыз болуп баштады студия. Эми Арукенин таланттарын сынай баштайлы. Кандайсыз Аруке, жакшысызбы? Жакшы. Канча жаштасыз? 6. Иштеген жагы атабы Айнашажа менен. Айнашажа урушпайбы? Жок. Кантип эркелетет? Кантип эркелетем? Айтып койчу. Ару уштап деп. Жаанысы дейм. Өзгөчөлүктөрү инсандардын? Өзгөчөлүктөрү бул ким Бектур болсо кичине мындай жоошураак, анан уялыңкы. Азыр болсо кичине баягы мындай анысы кетип баратат, баягы бара бара адам баласы чоңоюп баштаганда баягы мүнөздөрү өзгөрүп баштайт экен, анан мен ошону байкап келатам да. Бугусун болсо бул тартынбайт, анан кийин тартынчу жерден тартынып коет, уялчу жерден уялып коет. Бирок айтканда мындай тыпылдап өзүнө тыккан тыңбыз да. Аябай кесиптеш, жаңы кесиптешиңиз менен куттуктайм чын жүрөктөн. Рахмат. Эми буюрса Бектур экөөбүз чогуу иштешип калат экенбиз. Сонун эжеке, эми баягы жомок дүйнөсүнө, мультфильм дүйнөсүнө кайталы ушунча жылдан бери канча деген инсан сизди көрбөсө дагы өнүңүздү угары менен дароо тааныйт. Оо, Айнаш эжеке өстүрбай, Айнаш ашырып атырбайбы деп. Азыркы учурда окуучулар менен иштешип атасыз, мурда өзүңүз эле жаш баланын ролундагы, чоң кишинин ролундагы баардыгын өзүңүз кылып койчу элеңиз. Дагы азыркы учурда. Азыркы учурда деле баягы бир мультфильмде 5-6 каарман болсо, мисалы үчүн бул экөө окуса, калганын мен өзүм эле үн коштоп коем. Жана канча болду, бир айдан өттү го. Шымяк деген бир мультфильм бар болчу. Ошол Шымякты кимге береримди билбей, артисттерден дагы ушундай элестетип келдим, балдардан да элестетип келдим. Бирок балдар менен иштеш аябай кымбатка турат да. Алардын баягы каармандардын кулк мүнөзүн, кандай өзү үнүн кандай алат, ушунун баарын айтып, анан кийин анан ишке киребиз да. Бул Бектур болсо мультфильмдин өзүн көрүп туруп эле, сүйлөп аткан сөзүн көрүп туруп эле, анан кийин ошону туурап бул алып кетет да. Ушул жер жакшы. Анда бизде дагы Имакова Жазгүл деген кыз иштейт. Анын баласы азыр эми 11-чи класс болду. 2,5 жашында келген. Анан ошол 2,5 жашынан 3'кө чыкты, 3'тен баштап эле биз мен тарбиялап мынтип өстүрүп, мына мындай болот, анан тиңдей болот деп отуруп, мына азыр 11-чи класста окуйт.
алдагы баягы артисттерден кем калышпай ошо муштап калган да. Азыр болсо мындай азыр баягы башка сферада иштеген үчүн азыр келе элек да. Эгерде бизде ошол мультфильмдин каарманы ошонун мүнөзүнө, ошол баланын Кутман аты ошонун мүнөзүнө жарашыктуу мындай мультфильм болсо сөзсүз түрдө чакырам. Бул кызыма дагы ошо мультфильмдер келет болуш керек жакында. Аны дагы аябай жакшы. Анда кесиптеш, азыр дал ушул ортолукта кайсыл бир өзүңөргө жаккан бир чыгарманы, балким бир жомокту, мультфильмдин үнүн коштоп берсе мен кызыгып ушул. Кесиптеш, бул көз бул жакта карап туралы, сиздерди угуп туралы. Мультфильм же болсо жомок угуп аткандай эле. Азыркы убакта эми бизде мультфильм баягы мен айтып атпаймынбы, баягы УТРКга жаңы жабдыктар келген үчүн аларды минтип алмаштыруу процесси жүрүп атат. Булар болсо азыр только эле жанакындай документалка, документальный фильм. Япон элинен келген бир оператор бала өзүнүн эки баласын баягы жаратылышты тааныштырып, жаныбарларды көрсөтүп, анан тоого чыгып, баягы карды көрсөтүп, ушундай баягы эки баласы менен эле өнүктүрүү жолунда баягы тасмалар тартат экен. Ошондо эки баланы аткарган мына ушул эки бирөө Хикару. Бул Хибико. Хибико. Андан кийин дагы бир сериясында дагы бир бала бар. Масамуни. Масамуни. Сен ким элең? Хибико. Жок, Хибико. Экинчиси эмне эле? Цумуги. Цумуги да. Цумуги. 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 Ичаным дезе. Цумоги. Ушул төртөөнү ушул эпо азычка алат. Азыр эжеке сизден бир кыска өзүндү уксак болобу? Менден бе. Сизден угалчы, андан кийин аны векторго өтөрү. Ар окей, унутуп калам деп такыр айткысы келбей атпайбы? Эми мен үйдө отурсам ошо эсиптешим чалып калды. Эжеке бир үн менен бир поздравление айтып коесузбу деп. Эмне деген десем, ушундай азыр ушу 23 февраль карата эриктерибизди куттуктап аттык эле, ошо үнүңүз менен айтып коюңузчу деп. Менин үнүм эми кандай куттуктоо болот деп, анан кийин үйдөн акырын өзүмчө отуруп алып анан жиберип койдум. Мындай кала, ошондой эле ошо сыяктуу эле таризде, бирок 8 март келе атпайбы, айымдардын майрамы. Мына ошол 8 мартка айымдардын майрамында сиздин үнүңүз менен Теле каналы Таңшолоо программасынын аркылуу куттуктап калалы, анан ошондо балким сөзсүз түрдө биз коюп калабыз бул нерсени. Хорошо, эми чалар болсун ооба. Биздин дагы бир арабызга келип түшкөн коногубуз эжекебизди аябай эжекебизди аябай көңүлүн буруп койду. Дароо Бектурга өтөлү. Бектур мырза, келиңиз. Сиздин үн коштооңузда бир сонун бир нерсени угуп калалы биз дагы. Же сиз дагы куттуктап коесузбу? Айымдарды куттуктап койбойлубу? Чоңоюп келатырсыз. Азыр экөөбүз сүйлөшөбүз да, үйдөгүлөр. Бирок эми бул жакта Бектурдун апасы да бар экен. Бектурдун сүйлөшкөн кызым сурайын дедим эле. Сурайлы ба? Келиңиз, айтыңыз. Сүйлөшкөн кызым жок. Азыр мен документалдык мультфильмде Хикарунун үнүн эметпейм. Аткарып бересиң? Ооба. Үн коштоп бересиң, э? Сонун кел. Анда бардык биздин назар сизде. Келиңиз. Салам, мен Хикару Ямадзаки. Мен Токиолукмун, бирок Хоккайдодо жашайм. Мен 10 жаштамын. Ушундай кыска-кыска котормолор, э? Аруке, эмне кылабыз, сизден сурайбызбы? Айтасыңбы бирдеңе? Айтчу. Эжелериңе 8 март майрамы менен куттуктап койчу сөз менен.
Эмне деп куттуктагым келет? Өзүңө жаккан жакшы, сөздөр менен куттуктасаң болот. Ооба. Ардактуу телекөрүүчүлөр, азыр Арук аябай тартынып атат. Эгер камералардан аябай көп экен, бир-эки болгондо айтмакмын деп бизге башында сөз берген болчу. Анан арабызга келип калган коногубуз бар, дароо келиңиз кийинки келечектеги ой, кезектеги коногубузду тааныштырып алалы. Бул Адилет. Бул балабыз жанагы Касмалиева деген эжекенин колунда, Шаир Касмалиеванын колунда сабак алат экен. Мен негизи бул бала аябай мындай Баластанда иштеп, Баластанда иштеп, анан кийин алып бардым беле. Ошолодон эме КТРге барган. Ошолодон КТРге барган. Анан кийин мен ошол Баластандан көрүп калып, анан кийин ошо чакырган болчумун. Жакшы, демек актёрдук чеберчилиги бар, жакшы. Аябай. Мындай мына бул кыз өкө мындай эме да, мындай. Тандым. Мындай тың кыздар да өкө аябай. Өкө сен эмне дегенди эметип аттың эле? Чумуги. Чумуги жанага. Чумуги. Сен чумуги эмес экенсиң да, хибикусуң да жене. Сен чумуги э? Мына мен уже унутуп калдым. Балдар менен иштеш чилине тыйылып турат экен. Булар мен булардын жанында отуруп, мен өзүм ошо карап отуруп, анан кийин менин үнүмдү туурап, булар мен кандай интонациям кандай болсо, накта ошондой кылып кайталап берет. Кайталап берет. Ким вектор болсо ал баягы көнүп алганда уже тиги немеден карап туруп эле өзү эле алып кетет. Анын үстүнө чемпион турбайбы? Чемпион. Салам. Адилет мырза, Адилет. Ооба, Адилет. Кандай бизге сонун бир нерсе туура бересиңби? Үн коштоп бересиңби? Жанагы кайсы ролду аткарчу элең? Цумуги. Цумугинин бир эки сөзүн айтып берчи. Образга кирип аябай. Образга кирип бир. Кеттим. Асо мен сен суроо берпочу. Эмне? Сен өкөң? Булар иштешкенде да ушундай турбайбы? Дароо баягы котор баштаганда кирип кетет экен дүйнөгө, өзүнчө котормочу дүйнөгө, үн коштоочу дүйнөгө, андан кийин күткөндөн кийин чыгып калышат турбайбы, андан кийин эсимде жокпу? Эсимде жок. Жаш балдар менен иштешкендечи, эмнеге басым жасап аласыз буларды окуучу? Бирөө эсимде бар. Кантип? Менин атым Цумуги Ширай. Ушул жер эсимде. Канча жаштасың? 7 жаштамын. 8 жаштамын. Мен 8 жаштамын. Анан болсо? Бул жакта баягындай импровизация деген барбы, өзү эле коштоп кетип, күлүп, же болбосо мындай башка. Күлгөн жерлери бар, мен күлгөн жерлерим булар күлө албайт. Албетте, жанына отуруп алып аябай катылганда анан ошондо күлөт да. Айна Шашырова менен иштешкен адамдар, кичинекей балдар эмнени билиш керек, эмнеге жөндөмдүү болуш керек? Эмнеге басым жасайсыз көбүнчө? Көбүнчө ошо баягы эмне десем орусча айтканда артистизм да. Баягы баягы берилип, мисалы үчүн вектор кээде ошо берилип иштеп кетсе ушунчалык жакшы үн коштоп берет. Бул бала дагы ошо берилип кетсе ошо жакшы үн коштоп берет да. Артисттердин да ушундай болот да. Баягы берилип кетсе аябай мындай жакшылап аткарып беришет да. Бул кызым болсо бат чарчап кетет. Анан булар албетте булар кичинекей да. Анан бизде документалда аябай көп сөздөр болот. Ошондо булар чарчайт да анан тилдерин чайнап башташат. Жаңы терминдер кезигиши мүмкүн э? Анан ошолорду мен ошо токтотом да. Окуучулар менен иштеп атканыңызга канча жыл болду? Көп эле жыл болду. Ошо уже сиздер айткандай бүт бар тең, азыр эки балалуу, үч балалуу бетти. Жакында эле бир бала Москвага кетипти, ал алып баруучу болчу. Свадьбасына чакырдым, бирок бара албай калды. Анда ушул азыр негизи эле азыр сизге чейинки келген конокторубуз айтып калды, балет сферасында экен. Балетке кыргыз тилдүү терминдерди кошуп кыргызчалаштырып атабыз деп. Анан дал ушул сиз эми мультфильм жаатында иштеп жатасыз. Кыргыз тилдүү мультфильмдер чындыгында аз да. Анан бул жаатында сиздин оюңузду билгиси келет да. Эми аз деп айткым келбейт. Баягы
Sötör sözünde uvağımda 3000'e jakın multfilmdir, 3000'e jakın kırgız tasmaları bar. Anan kiyen azırkı jasap atkan multfilmdir dağı ışın. Minden deli aşıp kaldı da aytsam bolot. Sebep bular emne desem eme bayağı Sötör sözünde uvağımdağı multfilmdir azır берилбей калды. Анын үчүн баягы авторский права деп өткөн. Вот ошолордон баягы заявка берип, анан кийин кайра берүүгө укук алыш керек экен да. Эми биз сем УТРК азыр жалаң Япондун мультфильмдеринин тасмаларын кыргыз тилине которууга аракеттенип, ошо эфирлерге берип атабыз. Жеке, бир 15 жылдан алы артка карайлы, 15-20 жылдан алы дайым ушу салыштырып келе берет да кесиптеш. Мультфильмдердин жанры боюнча өзгөрүүлөр болдубу? 20 жыл мурун мультфильмдер кандай чыкчу эле, тарбиялык мааниси боюнча болобу, башка жагынан болобу? Сиз деген эми өмүрүңүз ушул жаатта өттү да. Эми чынын эле айтыш керек, Сөтүр сөзүндө угандагы мультфильмдер ушундай кооз, анан кийин аябай жакшы тартылган. Азыркы мультфильмдерди көрсөңөр, эми кичинекей балдар эмес, мен деле чоң кишилер деле коркчудай бир каармандар бар. Оң каарман, терс каарман. Эми оң каарманын көрсөң деле коркосуң, терс каарманды деле коркуп кетесиң. Анан кийин эми айла жок баягы жалаң ба чет мамлекеттен келген мультфильмдер да. Ошон үчүн биз аларга орусчала айткандай замечание айта албайт экенбиз. Анан келген мультфильмдерди кыргыз тилине которобуз. Туура келет. Бирок мындай тарбиялык мааниси анча эмес. Баягы орусчалап айтканда почти на нет. Вот. Анан кийин мага деле көп деле жакпайт. Жакпаган мультфильмдерди эми мен эмне дейм? Кайра кайтарып бере албайсың, мен жасабайм, башка бирөөнү саткыла деп. Бизге баягы кандай алып келип берсе ошондо алып чыгарып беребиз кыргыз тилине. Кесиптеш, сизге айырмаланабы ошол тарбиялык маанилер же сиз чоңойгондон кийин көрбөй калдыңызбы? Жок, негизи чындыгында ар бир эле мисалы мультфильм болбосун, фильмдерде же азыркы жазылып жаткан чыгармалардын ичинде дагы сөзсүз түрдө кандайдыр бир тарбиялык мааниси айрымдарында ошол нерсеге басым жасалса, ал эми айрымдары бул саныбар сапаты жок деген сөздүн аркасында тартылып берүүлөргө чыгып келе жатат да. Ооба, туура айтасыңар. Ошо саныбар сапаты жок балдар. Билбейм, азыркы замандын балдары ошондой мультфильмдерди жакшы көрөбү? Жалаң эле согуш, мушташ, айкырык, кыйкырык, сөзсүз түрдө мылтык менен атып ийет, или болбосо бетке чаап ийет, ушундай бир кызыктай болгон эмоционалдык мультфильмдер. Бектур мырза, сизге кандай мультфильмдер жагат? Математика жөндөбү? Күлкүмүштүү. Иа. Күлкүмүштүү. Дерин жагат экен. Комедия. Өздөрү көрүшөбү негизи? Өзүңүздөр көрөсүздөрбү? Менби? Жок, кичинекейлерди айтам. Өздөрүнүн коштогон мультфильмдерди. Өздөрүңүздөрдүн үн коштогон мультфильмдерди. Көрүшөт, сөзсүз түрдө. Мен кандай иштедим, мен кандай үн коштодум деп ошону жылмаюу менен карап отурушат да. Биз кайра кайталап беребиз да анычы. Анын ушундай рахат менен карап отурушат. Мен карайм да булардычы, кандай эмоция менен карайт болду экен деп. Анан ооба, булар эми балдар да өзүнүн коштогонун көрүп алып аябай жылмайып, күлүп карап отурушат. Дагы бир нерсени сурап калгым келип атат. Котормочу катары айтсаңыз, ошо эми 3000'ден ашык мисалы айта турган болсок мультфильмдерди которгондо кыргыз тилинин кандай экени билинет? Сөздөрдөн мындай кыйналбайсызбы? Сөз байлыктарынан эми баягы анда санда ушундай издегенге туура келбейби? Издегенге туура келет. Баягы балдар мисалы үчүн чет тилдеги ат болсо мисалы ошону айта албайт. Анан кийин кээ бир сөздөр бар,
Anı men dele düşünbeyim. Ana men başka redaktorlara çürkayım. Terminler ayalar. Kanday kotorla da aytıp koyula çürkayım. Bulut da oğa kıynalı bulut. Жакшы, жанагы ошондо бизге берилген убактагы бара-бара сонуна чыгып келе жатат. Жанагы 8-чи марта токтоп калдык. Ошонун жыйынтыктайлы дагы, анан эжекебизге эркин микрофон берели. Кадырбек эжеке, кайра-кайра эле сиздин үнүңүздү уккубуз келип атат. Мындай жүрөгүбүздө уюп калган да, кичинекей кезибизде ошол үндү көрүп, дагы бир жолу ал Адиле Таябай эме кылып койду окшойт э? Алакты кылып койду. Жумуштан дагы ушундай эмес да бул? Кечирим сурайм. Адиле бул УТРКга барып алыптыр. Анан кийин кайра келди окшойт. Мен Адилеттин бир жака басып келатканын көрүп коркуп кеттим. Кечирим сурайм. Адилет мырза тике карап келет турбайбы? Айымдарды сиздин өзүңүздүн сиздин стилде бир Айна Шашырованын аткаруусундагы өзгөчө бир үн менен куттуктап калалы. 8 март келе жатат. Келиңиз андан кийин сизге кененирээк эркин микрофон берели. Оо, жана сүйрөп келе атып эле аны токтоп калдым. Эмне болду? Адилет келе атыптыр да, коркуп кетпедим бе? Урматтуу. Оо, кое тур эмне? Айылдар күнү мен куттуктайм, сен эркектер куттуктайчы. Макул. Урматтуу мырзалар, өтүп кеткен майрамыңыздар менен куттуктайм. Юбилеңиздер менен маттылуу таалайлуу болуп, анан дайым силерде кубаныч коштоп жүрсүн. Ишиңерге ийгилик каалайм. Мына ушундай. Аягың күлүп коет да. Анда мен куттуктап коеюнчу. Урматтуу айымдар, сиздер жок, күн жок. Эй, эмне деп атасың? Ой, кое турбайсыңбы, айтайынбы? Сиздерге ден соолук, узун өмүр каалайм. Анан дагы эмне дешем? Үй бүлөңүздөр менен бактылуу, таалайлуу болуп, анан кийин ишиңерге ийгилик каалайм. Мен айтканымды кайталап салбадыңбы? Тигине келпи чечем деле атпайбы? Эмне? Эмне болуп атасыңар? Эмне болуп атмаалы? Куттуктоо айтып атабыз. Мен дагы ошо куттуктоо айтайын деп келдим эле. Урматтуу айымдар, келе жаткан 8-чи март мейрамыңар менен куттуктайм. Кол чабуулар. Кол чабуулар болсун. Сонун. Айна Шишекем, сизге кененирээк эркин микрофон бергенге аракет кыла элек, бирок бизге бөлүнгөн убакыт дагы аябай тарбак болуп, соңуна жетип келип калды. Ыраазычылык билдиребиз эжеке, бар болуңуз. Дайым кыргыздын инсандарынын жүрөгүндө бар боло бериңиз. Сиздин үнүңүз биздин жүрөгүбүздө деген бизде жакшы бир сөз бар. Ооба, бар болуңуз, ыраазычылык билдиребиз. Ардактуу теле көрүүчүлөр, кыргыз маданиятына эмгеги сиңген ишмер, режиссер, үн коштоочу, котормочу Айна Шашырова эжекебиз жана окуучулары Аруке, Адилет жана Бектур мырзалар бизде конокто болду. Ал эми көргөнүңүз 2 саат бою НТС телеканалы Таң шоо программасынын бүгүнкү 2 саат чыгарылышы. Нуриза кесиптешим жана мен Аваз сиздер менен кайрадан дал ушул экран аркылуу көрүшкөнчөктү убактылуу гана коштошобуз. Бүгүнкү күнүңүздөр ийгиликтүү өтсүн. Саламатта калыңыздар.